бөлүнөт. Биринчиси табыш туурандуу сөз, экинчиси элес туурандуу сөз. Табыш туурандуу сөздөр. Табыш туурандуу сөздөр жандуу жана жансыз заттардан чыккан дабышты туурайт. Мисалы, тарс. Тарс деген кандайдыр бир эшик жабылса же бирдемке сынып кетсе, ошондон чыккан үн. Шылдыр шылдыр. Бул суунун агышы, булактагы суу, арыктагы суу шылдыр шылдыр деп агат, сайдагы агып аткан суу. Арс арс. Бул иттин үрүшүн айтабыз арс арс деп. Карс. Жыгач сынып кетсе же дагы бир катуу буюм сынып калса карс деп үн чыгат. Ма. Бул койдон маараганын ма деп. Мөө. Бул уйдун мөөрөшүн айтабыз. Анда эмесе ошол келтирилген мисалдарга биз сүйлөм түзүп көрөлү. Булактан аккан суунун шылдыр шылдыр дабышы кулагыма жагымдуу угулду. Бул жерде белгиленип тургандай эле шылдыр шылдыр деген булактан чыккан үндүн. Тарс эткен мылтыктын дабышынан чочуган карышкыр куйругун кыпчык сайды бойлоп качып жөнөдү. Бул жерде тарс, мылтыктан чыккан үн. Түн бир окум болуп калган. Маал-маалы жымжырттыкты бузган, арс-арс эткен иттин гана үнү алыстан угулгансыйт. Бул жерде арс-арс деген иттин үнүн туурап көргөзүп атат. Эми балдар, силер дагы мага окшоп берилген мисалдарга сүйлөм түзүп көрөсүңөр. Тып-тып мен силерге азыр ушул сөздөрдүн түшүнүгүн берип кетейин. Бул тамчы, жамгыр жаагандан кийин суунун агышы тып-тып. Шыңгыр шыңгыр, кандайдыр бир коңгуроонун шыңгырашы же болбосо бир темирге же бир жумшагыраак нерсени бири-бирине тийишибиз аркылуу кыймыл аракетке келиши бул шыңгыр шыңгыр. Сөйкө дагы чоң болсо шыңгырайт дейт, чачпак шыңгырайт. Тапыр тупур, бул окуучулар, студенттер көпчүлүк эшиктен сырттан ичкериге кирип келген учурда же көчөдө топтолгондо бир жака жүгүрсө, мына ушундай тапыр тупур болуп жүгүрдү дегендей. Чыйык деген эшик кажып жакшы жабылбай же ачылбай калса, ошондон чыккан үндү кыйч деп айтабыз. Чыйык деп. Кайч бул бир дарактын сынып кеткен үнүнөн чыккан үн. Бырс бул адамдын күлгөнү, бырс деп күлдү дейт үнүн чыгарбастан. Шаңк бул күлгөн, шаңкылдап күлгөндү айтабыз, үн чыгарып каткырып күлгөндө Айгүл аябай шаңкылдап күлөт дегендей. Канк бул иттин үн чыгарышы, канкылдады, иттер канкылдайт дегендей. Анда эмесе балдар жогорудагы мисалдарга сүйлөмдөрдү түзүп көрсөңөр, анда кийинки туурандуу сөздүн экинчи бөлүгү бул элес туурандуу сөз жөнүндө кеп кылалык. Элес туурандуу сөздөр заттын кыймылын же алардын көрүнүшүн туурайт. Мисалы, жалт жалт, жарк жарк, шып, лып, жалбырт. Мен эми ар бирине мисал келтирип өтөйүн, түшүнүк берип кетейин. Элес туурандуу сөз деген бул үн чыкпаган, кандайдыр бир жандуу жана жансыз заттарды биз мындай бирөөгө айтып берип атканда, анын кыймыл аракетин элестетүү менен сүйлөп беришибиз керек да, ошону элес туурандуу сөз дейбиз. Мисалы, жалт жалт. Түнкү шамдар жалт жалт этип көзгө урунду десек. Жарк жарк. Мисалы, Айбектин мисалы үчүн бычагы кынынан алганда жарк жарк этти. Мындай чагылышкандай, жаркылдап, жалтылдап дегендей да. Шып бул үн чыгарбагандай. Асан үйгө шып этип кирип келди. Ал лып, ал ордунан лып этип тура калды. Үн чыгарбастан турса, элес. Көрдүңөрбү балдар? Бул жерде үн жок. Жалбырт. Оттун алыстан алоо болуп күйүп турганын көрсөңөр, от жалбырттап күйүп турат деген маанайда айтсаңар дагы туура болот экен. Мына балдар, ошентип силер туурандуу сөздөрдү толук түшүндүңөр деп ойлоймун. Туурандуу сөздөр экиге бөлүндү. Табыш туурандуу сөздөр, жалаң үндүн чыкканын туурап көрсөтүү жана элес туурандуу сөздөр. Бул үнү жок кыймыл аракетти туурап көргөзүү болду. Анда эмесе бүгүнкү алган билимдерибизди бекемдөө максатында төмөнкүдөй көнүгүүлөр менен машыгып көрөлү. Биринчи, берилген мисалдарга сүйлөм түз дейт. Мисалы, эрбең эрбең. Бул эрбең деп алыстан караан көрүнсө, кичинекей адамдын көрүнүп көрүнбөй, бул эрбең эрбең. Чолтоң чолтоң, кыска нерсени айтат, чолтоңдоп деп. Калдаң калдаң, бул чоң адамдын басышы, же болбосо кандайдыр бир алыстан бир көлөмдүү бир нерсе учуп келатса, мисалы,
бүркүт калдаң деп учуп баратат асманда дегендей. Соксоң ат минип бараткан адамды айтышы мүмкүн. Соксоң деп ат чаап барат. Же болбосо ал ала жипти соксоң деп секирип ойноп жатты дегендей. Далдаң бул эки өңүрүн ачып алып жүгүрүп бараткан адамдын элесинде далдаңдап каяка баратат дегендей түшүнсөңөр болот. Балп толмоч адамдын басышы балп деп басат. Деңкең бул төш көтөрүп баскан адамдарга карата айтылат. Жымың бул адамдын үн чыгарбай жымыңдап күлгөн абалын айтабыз. Ал бүгүн жымыңдап отурду десе. Мына балдар, силер баятадан байкагандай эле туурандуу сөздөр кээде бир сөз менен, кээде кайра кайталануу аркылуу, же болбосо дагы кошмок сөз түрүндө дагы колдонулуп атат. Демек мына ошондой түзүлүшүнө карата эгерде биз бир эле сөздөн турган туурандуу сөз болсо, аны жөнөкөй түрүнө киргизет экенбиз дагы. Ал эми эки же андан ашык сөздөрдөн туруп, кош жана кошмок сөз тибинде келген туурандуу сөздөрдү биз татаал туурандуу сөздөр деп эки топко бөлөт экенбиз балдар. Эми балдар, төмөнкү слайдты карасаңар, ошол жерде сүрөттөр турат. Мына ошол сүрөттөрдү карап, ошондогу жандуу жана жансыз заттардын кандайча үн чыгара тургандыгын баамдап туруп, ошол чыгарылган үндү силер туурап, анан сүйлөм түзүп мага окуп бересиңер балдар. Анда биринчиси, берилген сүрөткө сүйлөм түзүү аркылуу туурандуу сөздөрдү табабыз. Суу агып жаткандагы чыккан добуш. Суу агып жатканда кандай добуш чыгат? Мына ошону сурап атат. Силер, урматтуу балдар, бул добушты тапкан болушуңар керек. Анда эмесе мен өзүмдүн вариантымды окуп көрөйүн дагы. Анан силер менен бирдикте сүйлөмдөрүңөрдү кандай түзгөнүңөрдү аныктайлы, текшерип көрөбүз. Тоодон аккан суу төмөндү көздөй шылдырап агып турду дейт. Бул жерде ошол ылдыйды көздөй агып жаткан суунун добушун көргөзүп атат. Демек, муну биз добуш туурандуу сөз дейт экенбиз. Кийинки сүрөткө көңүл бурабыз. Берилген сүрөттө сүйлөм түзүү менен туурандуу сөздөрдүн кайсы түрүнө кирерин табат экенбиз. Биринчи, ушул сүрөттөгү заттардын мындай бир чыккан добушун же элесин туурайсыңар дагы, ал сөздү жазып туруп, анан ошол сөзгө бирден сүйлөм түзөсүңөр. Эгер эки сөз тапсаңар эки, бир сөз тапсаңар бир, үч сөз тапсаңар үч, ушундай табыш же элес туурандуу сөздөрдү жазып туруп, анан ошого сүйлөм түзсөңөр болот. Бул жерде биз туурандуу сөздөрдү эки туурандуу сөз же үч туурандуу сөз кылып дагы түзсөк болот экен. Мисалы, мен сүрөткө карап силерге үч туурандуу сөздү таптым. Экөөсү элес туурандуу сөз, бирөөсү табыш туурандуу сөз болду. Биринчи сүйлөм: түн чарт чурт деген чагылган, анын жарк журк эткенинен ойгонуп кеттим дейт. Бул жерде чарт чурт дегени бул табыш туурандуу сөз болду үн. Ал эми жарк журк дегени бул ошол терезеге түшкөн жаркылдаган баягы чагылгандын элесин көргөзүп атат. Калдыр кулдур этип күн катуу калдырап кетти дейт. Бул жерде калдыр кулдур бул ошол добуш, жамгырдын алдында калдыраган абал күндүн. Андан кийинки сүрөткө көңүл бурабыз балдар. Биз көрүп турабыз бул жерде жылдыздарды, жылдыздарга биз табыш туурандуу сөздү катыштырып сүйлөм түзсөк болобу же элес туурандуу сөздөрдү катыштырып сүйлөм түзсөк болобу, ойлонуп көрөсүңөр. Эгерде бул жылдыздарга тиешелүү туурандуу сөздөрдү тапкан болсоңор, анда мен дагы сүйлөмдү окуп көрөйүн. Түнкү жылдыздар жымың этип көзгө сүйкүм көрүндү. Бул жерде элес туурандуу сөз болуп атат. Демек, жылтылдап алыстан күлгөн сыяктуу кылып жымыңдап турат деген элести көргөзүп турат. Кийинки сүрөткө көңүл бурабыз балдар. Буга дагы биз сүйлөм түзүп көрөбүз, туурандуу сөздөрдү катыштырабыз. Эгерде силер карап байкаган болсоңор, бул жерде мылтыктын атылышы жана ошол жердеги учуп бараткан өрдөктөрдүн бирөөсүнүн сууга түшүшү, анан иттин тиштеп ээсине алып келген сүрөтү турат. Ошолордон ушул абалды кылсаңар болот. Же болбосо бактарактар саргайып сары болуп турган күздүн мезгили экен. Ошондо шамалга, мисалы үчүн, дарактар кантип жалбырактар жерге түштү, же болбосо шамалдын үнү кандай болду, күз болсо сыдырым жел турат, мына ошолорду баардыгын аралаштырып туруп туурандуу сөздөрдү түзсөңөр болот экен балдар.
анда эмесе силер туура жоопту таптыңар деп ойлойм мен. Сүйлөмдү да жакшы түзгөн болушуңар керек. Мен дагы бир сүйлөмдү силерге окуп берейин. Аңчынын тарс этип мылтыгы атылды да сууга талп этип бир өрдө кулап түштү. Бул жерде мылтыктын атылышындагы үнү тарс деген табыш туурандуу сөз. Ал эми сууга талп этип бир өрдөк түшкөнү, бул сууга түшкөндө баягы көлөмдүүрөөк болгону үчүн ал түшкөндө талп деген үн чыгат. Мына ошентип анан кийин эки туурандуу сөздү таптырбыз биз балдар. Андан кийинки сүрөткө көңүл бөлөлү балдар. Бул жерде бизге баягы ырысалды ынтымак деген жомоктун эмесинен сүрөтүнөн алыныптыр. Ошонун негизинде тартылган, жомоктун негизине тартылган сүрөт экен. Карагыла, демек ынтымаксыз болгон 9 бир тууганга атасы тиги топ болгон табылгыны берип турат, сындыр деп. Мына ошол жердеги табылгыны сындырып аткандагы абал, адамдын абалы балдардын, же болбосо ошол сынгандагы табылгынын дабышы тууралуу катыштырып сүйлөм түзсөңөр болот балдар. Эсе ушул сүрөт боюнча дагы төмөнкүдөй сүйлөмдү түздүм. Эгер силер дагы ушул сыяктуу сүйлөмдөрдү түзсөңөр, сөздөрүңөрдү табыш же элес туурандуу сөздөрдүн кандай аталышын туура койгонуңарды аныктап алсаңар болот. Элдин күбүр шыбыр эткени баарына угулган жок. Бул жерде күбүр шыбыр бул дабыш туурандуу сөз. Экинчи сүйлөм. 9 уул иреңдеп топ табылгыны сындыра алган жок. Бул жерде иреңдеп бул абалын элес туурандуу сөз. Ошону аябай канчалык майышса дагы ал табылгыны сындыра албай коюптур. Мына балдар, жогоруда бир канча сүрөттөргө биз табыш жана элес туурандуу сөздөрдү катыштырып сүйлөм түзүп алган билимибизди туурандуу сөздөрдүн дабышы кандай болот экен, элеси кандай болот экенин ажыратканга биз үйрөндүк, ажырата алдык, машыктык. Анда дагы төмөнкүдө бир канча сүрөттөр турат балдар. Ошол сүрөттөрдү катыштырып туруп силер тууранды же элес же табыш туурандуу сөздөрдү түзүп, сүйлөмдөрдү түзүп аракет кылып көрөсүңөр. Сүрөттөрдөгү чыккан дабыштарды мен багыт берип силерге атын айтпасам дагы кайсыл табыш туурандуу сөздү колдонсоңор же элес туурандуу сөздү колдонсоңор болот, ошону айтып кетейин. Мисалы, бул жерде сааттын жүрүшүн алсаңар болот. Ал эми экинчисинде ысык көл турат, көлдүн сүрөтү. Ошол көлдүн сүрөтүнүн шамал болбогон учурундагы абалын да туурап көрсөтсөңөр болот. Же болбосо тескерисинче шамал катуу болуп аткандагы толкундун жүрүшүндөгү анан ошондон чыккан үндү туурасаңар болот. Кийинки эмебизде сүрөтүбүздө бүркүт турат. Мына ошол бүркүттүн шаңшыган үнүн туурасаңар болот. Же болбосо учуу абалын элестетип туурап көргөзсөңөр болот. Андан кийин койдун сүрөтү турат. Башкача айтканда козулар экен булар. Ошо козулардын үн чыгаргандыгын туурасаңар болот. Ошондой эле күчүктөрдүн үрүшүн дагы туурасаңар болот. Бири-бирине карап турат. Анан мышыктын үн чыгарганын дагы, миоологонун дагы туурасаңар болот балдар. Ушулорду туурап, анан кийин биз кандай дабыш, кандай элес туурандуу сөздөр айтылгандыгын тактайбыз. Анда эмесе сүрөт боюнча силер туурандуу сөздөрдү таптыңар болуш керек. Саатка мисалы үчүн чык деп туурап көргөзсөңөр болот. Бул табыш туурандуу сөз. Чык деп саат жүрөт дегендей. Ал эми көлдүн толкунун силер шарп шурп деп ушундай бир жээкке урунгандагы абалын айтсаңар болот. Же болбосо эртең мененки учурда мелмилдеп эч кандай шамал болбогон учурда турган учурун силер мелмилдеп, жылтылдап дегендей ушундай сөздөр менен элестетип көргөзсөңөр болот. Кийинкибиз бул бүркүттү мунун үн чыгарган, мисалы кыйык деп үн чыгарды деген мааниде кылсаңар болот. Ал эми козуларды болсо ма деген үн менен туурасаңар болот. Ал эми күчүктөр булар арс деп үрөт балдар. Мышык болсо мияу деп миоолойт. Мына балдар, силер ошол төмөнкү заттарды туурап, кайсыл зат, кайсы жандуу, кайсы жансыз зат экенин байкадыңар дагы, кайсынысы туурандуу сөздөр, кайсынысы элес туурандуу сөздөр экендигин аныктап, тактоону силер жолго коюп үйрөнүп алдыңар деп мен ойлоймун. Анда эмесе дагы ошо билимиңерди тереңдетип окуп, дагы кошумча